Мага десе 25-ин койсун, 30-ун койсун. Кайда койсо ошол жерде койсун, мага баары бир. Агыл аны жанагы жылыткычка койгон экен. Депутат Мадумаровдун артынан аңдып жүрүүгө бөлүнгөн каражатыбыз бүттү. Кошумча каражат бөлүп берсеңиздер деп кайрылып атат. Ушул бөлмө сизге калды дейт. Калганы ушул экен. Жумуш бөлмөң сенин кадыр баркыңды көтөрбөйт. Сенин кадыр баркың ошол бөлмөнү көтөрүшү мүмкүн. Жумуш бөлмөң деген жумуш бөлмө болуш керек. Үйүңдү кандай жасасаң ошондой жасай бер. Могул жака тамак көтөртүп киргизиштин өзү абдан чоң маданиятсыздык. Кээ бир кабаттардан жүрүп бараткан болсоң, ар кандай жыттар чыгып баштады. Могул нерселердин бүтүндөй баары ошол калган, ушул жерде эмне болгон болсо ошол. 5-жылы бул жерде вице-премьер олтурчу. Ошол жерге киргенде мына ошолар жаңы сатылып алынган. Бөлмөнү тазалаткандан көрө өзүн тазалаган жакшыраак да. Саламатсыздарбы, Супер ТВнин жалпы көрүүчүлөрү. Депутаттын кеңсесинде долбоорубуздун кезектеги коногу Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери, саясатчы, учурдагы жогорку кеңештин депутаты Мадумаров Адахан Кимсанбаевичтин кеңсесинде конокто болмокчубуз бүгүн. Негизи эле көпчүлүк көрүүчүлөрдүн суранычы менен буга чейинки биздин ушул долбоорубуздун алкагында, сиздер калтырган комментарийдин алкагында биз агай менен сүйлөшүп, анын кеңсеси менен тааныштырууну туура көрдүк. Биз дал ушул Адахан Кимсанбаевичтин азыр кеңсесинде турабыз. Мына менин оң жагымда Адахан Кимсанбаевич өзү да турат. Саламатсызбы, агай? Негизи эле агай, мен сөзүмдүн башынан эле чу дегенде эле сиз комитеттин жыйынында жана жучоктор боюнча, тыңшоо аппараттары боюнча агыңыздан жарылгандан кийин эл ичинде дагы бул аябай талкуу болуп кетти. Ошол боюнча баштагым келип атат. Сиздин бөлмөңүздө дагы негизи эле табыла элекпи андай аппараттар? Издебейм. Мага десе могул жерге коюп койсун, микрофон катарында коюп койсун, мага баары бир. Мага десе 25-ин койсун, 30-ун койсун. Кайда койсо ошол жерде койсун, мага баары бир. Агыл мени коопсуздандырбайт дагы, тынчтандырбайт да, мындай кандайдыр бир түк мен ага мындай маани бербейм, көңүл да бурбайм. Сиз дагы деле өзүңүздүн унаңыз болгонун кыялданасызбы? Биз ушундай мүмкүнчүлүк жараттык. Биздин сатуу түйүндөрдөн лотерея билетин сатып алып, чоң утушка ээ болуңуз. Биз сиздер үчүн BMW X5, Mercedes-Benz 211, Mercedes-Benz 221 унааларын ойнотобуз. Бирок бул менен гана чектелбейт. Сиз 15 жаңы смартфон жана акчалай сыйлыктардын дагы ээси болосуз. А эгер бул дагы аздык кылса, анда алдыда боло турчу экинчи тур. Бишкек шаарынын борборунан 3 бөлмөлүү батир ойнотула турганын дагы айта кетейин. Буга чейин жана ошол эле комитет жыйынында айткандай эле ошо ооз ачкан жериме чейин коюп кеттир. Анан буга чейин дагы бул чакырылышка чейин дагы мындай көрүнүштөр болсо керек, көп эле жолу. Болот. Мен андан эч кандай көрүп күмөн санабайм. Биз жогорку кеңеште депутат болуп турганыбызда дагы мен ошол жумушчу бөлмөмдө чыккан, табылган. Абсамат Масалиевичтин бөлмөсүндө табылган жумушчу, Исмаил Исаковдун бөлмөсүнөн табылган, Ишенбай Кадырбековдун. Анда билесиздерби, аябагандай чоң момундай бир коомдук чоң бир резонанс жараткан. Бул жапайы көрүнүш болгон. Ошол кездеги улуттук коопсуздук кызматынын жетекчилерин чакырып, абдан жаман абалда отурушкан. Аны көрүп атасыздарбы? Кээде архивтерде калыптыр, чыгып атпайбы? Бул абдан коркунучтуу эмес, бул уят көрүнүш болгон да. Азыр эми кадыресе көрүнүш болуп калды да, себеп бийликтин дагы, бийликтин коомдогу мындай бир кадыр баркы дагы жок да, бүт баары аралашып кеткен да, бүтүндөй баары аралашып кеткен. Сөздүн дагы баркы калган жок, мамлекеттик кызматтын дагы кадыры баркы калган жок, генералдардын кадыры калган жок, депутат деген, министр деген, мына ошондой мамлекеттик кызматкерлердин кадыры баркы калган жок. Баары тебеленип кетти, баары аралашып кетти.
Экинчи учуру дал эле ошол мен бир эле жерге барам. Ооз ачканда дагы эгерде кайсы бир сырттан коноктор келип калса дагы ошол жерге барып кичине бир куюм чай берип дегендей анан кымбат баалуу зыңгыраган ресторандарга барбайбыз биз. Ал жерден баасы эмес, тамагы да жакпайт. Мындайча айтканда биз улуттук кадимки биздин ата бабаларыбыз жеп ичкен каада салттуу тамактары менен, чайлары менен сырттан келген коноктор болсо дагы аларга ошолорду көрсөткүбүз келет. 15 000 сом сарптап 2 кишини коноктогондон көрө 5 000 сомго ошол жерде бир 7-8 кишини коноктоп болгондо дагы аябай аларга жагымдуу мындай бир шарттар түзүп, себеп биз кыргыз болгондон кийин өз жүзүбүздү, өз улуулугубузду, баалуулугубузду, маданиятыбызды көрсөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Өткөн жыл эмес, мындан 1 жыл башта дагы ошол жерден чыккан. Эми ушунчалык сабатсыз, кесипкөйлүгү төмөн инсандар келип атпайбы? Министрликтерге деле, кандайдыр мамлекеттик кызматтарга деле ошондой кишилер келип атат. Ошолордун натыйжасы да сабаттуу иштегенди билишпейт. Аны жанагы жылыткычка койгон экен. Ноябрь айы болуп калды. Алар ойлогон эмес да ал жака жылуулук берет жакында деп. Анан скотчтор менен ороп койгон экен, чаптап койгон экен. Жылуулук бергенден кийин ал жылыткыч бергич батарейкалардан ал үзүлүп түшүп калды жерге. Бул маскара, бул уят. Ага мындай бир башка бербейт. Эми болсо алардан да сабаттуураак болуп муздаткычка коюптур да, кондиционерге. Бул жолкусунда. Булар ойлободу жакында күн ысып кетсе, аны күйгүзгөндө эмне болот деп. Ушундай бир кемчонтойлук да. Ушундай бир окуялар болуп атат. Бирок аны менен башка кишилерди чочутушу мүмкүн. Кандайдыр бир ушундай кылып коелу деп аларда азыр мода болуп кетпеди? Журналисттерди баса калып 2 айга камай коюп, алардын күнөөсү жок, эмне болду? Далилдедиңер десек, жок, профилактика кылып коелу деп. Алар адамдын тагдыры менен ойноп баштады да. Ошол жигиттердин үйүндө үй бүлөсү бар, ата-энеси бар, кичинекей жаш балдары бар деген түшүнүк, улуу адамдык, инсандык касиет буларда түк калган жок. Жапайычылык. Мына азыр бүгүн эле жарыяланыптыр. Жанагы эски президент Атамбаевдин дарыгерин кандай болуп кармаганы. Ал дарыгер. Дүйнөдөгү эң гумандуу кесип бул дарыгерлик. Мына ошол дарыгерин маскаларды кийип алып, кыргызга гана күчтүү да. Кыргызга гана момундай бир күчүн көрсөтө алат да. Чоң бир Кудай сактасын, эл аралык масштабтагы бир террористти кармап алгандай болуп, күпүлдөшүп, чуркап келишип, ушундай бир жаман жагдайга алып келип, анан колундагы рация менен баштарына чапкылап, тепкилеп, бул өтө жапайы. Эми ошол жапайычылыкка аралашкан деп аткан кишини бүгүн дагы бир белгилүү кызматка дайындаптыр. Мүмкүн ошондой өзүн көрсөтсө керек. Азыр ошондой өзүн көрсөткөндөрдү гана көтөрүп атпайбы? Анын билим деңгээли жетиштеби, тажрыйбасы жетишпеби, карабайт. Сен мага өтө берилген инсансың деген түшүнүк менен иш аракеттер жүрүп атат. Азыр эми биринен бири жарышып коюп атат. Ички иштер министрлиги дагы ушуга көп аракет жасашат. Коопсуздук кызматы дагы. Эми жаштар силердин эсиңерде жок, 2005-жылы биздин колубузга түшүп калганда бир генерал азыр да тирүү жүрөт. Экинчи генералга жетекчисине кат жазып атат да. Депутат Мадумаровдун артынан аңдып жүрүүгө бөлүнгөн каражатыбыз бүттү. Кошумча каражат бөлүп берсеңиздер деп кайрылып атат. Коопсуздук кызматынын жетекчиси баягы чарба бөлүмүнө жазып атат. Акча каражат бөлүнүп берилсин деп. Андан кийин дагы сабак алышпайт да. Эми жүрмөктөн жүрө берсин. Жана айтпадымбы сөзүмдүн башында. Мага десе артымдан бир ротасын коюп койсун. Мадумаров да кылдай кыш айтыша албайт. Агай, биздин ошо долбоорубуздун алкагында негизи эле
бөлмөнүн ичи менен сиз айткандай иш бөлмөнүн ичи менен тааныштыруу бар. Сизде дагы бул жакта сувенирлер бар экен, китептер бар экен, ошолор жөнүндө айтып берсеңиз бизге. Андан кийин дагы маегибизди улантабыз. Бул жакта чүкө томпойлор бар экен. Бул сувенирби? Стакан алкычсынан консун деп, жакшы ниет, жакшы тилек менен биздин бир кесиптешибиз, биз чогуу бир партияда жүргөнбүз. Ошол кесиптешибиз жакшы ниет менен алып келип койгон экен. Ырым деп жакшы ниет менен койгон экен, коюп койдук ошол жерге. Башка эмне, башка китеп кайсы жакта карасаңар китеп. Столдун үстүн карасаңар жаланган мыйзамдар. Агай, ошондо бул сувенирди 7-чакырылышта депутат болуп келгениңизде белек кылды. Ооба, бир айдай болуп калды, бир айдан өтүп калды. Дагы бир кызыктуу суроо бар, анткени буга чейин ушу Бүтүн Кыргызстандын мүчөлөрүнө дагы иш бөлмө берилбей жатканын дагы жыйындарда айтып жүргөнсүз. Биз дагы угуп калганбыз. Анан бул иш бөлмөгө качан отурукташып, канча убакыттан кийин кирдиңиз? Шайлоо бүткөндөн кийин баары эле телефон чалат да, Адахан агай, сиз келбейсизби? Бүт эле баары бөлмөлөрдү ээлеп бүттү го. Ким колунан эмне келген болсо ошону алып атат дегендей болуп, мен айттым, бизде тартип бар. Жогорку кеңешке келгенде, жогорку кеңештин иш бөлмөлөрүн кандай эрежелер менен, кандай тартип менен бөлүштүрөт, аны атайын комиссия түзүлөт. Ошол комиссиянын чечими менен биз биринчи жолу шайланып аткан жокпуз да. Десең, жок, азыр башка эреже, башка, ким эрте келсе ошол басып алып атат, кирип атат деп. Эгерде депутат болуп шайланып келип, өзүнүн бөлмөсүн өзү биринчи чуркап келип басып алган болсо, ал депутат эч качан эл жөнүндө, мамлекет жөнүндө, тартип жөнүндө, мыйзам жөнүндө ойлонбойт. Адамда аң сезим болуш керек. Мына биз ошол эртең биринчи жыйын болот дегенде астанасын аттап кирдим мен. 30 декабрда. Ага чейин түк ушул Ак үйдүн астанасын аттаган жокмун. Ак үйдү 2009 жылы октябрда таштап чыгып кеттим. 2022 жылы, 21 жылы 30 декабрда кайра кирдим. Демек, дээрлик 13 жылга жакын мен Ак үйдүн босогосунда аттаган жокмун. Мына ошол биринчи сессия өтөт деген күнү келдим. Келсек, ошол 7-чи кабатта ким эрте келип басып алгандар, ким бийликчил болуп, бийликке жакын болуп жан тарткандар келип кандай принциптер менен ээлеп алган, кандай принциптер менен кирип алган, ал түшүнүктүү да, кыргызга түшүнүктүү. Ошондуктан сизге ушул бөлмө калды дегенден калса болуптур дедим. Кеп, ушул бөлмө сизге калды дейт. Калганы ушул экен. Макул дедим, маселе жок бизде. Кеп кай жерде отурасың эмес, кеп ошол жерде отуруп эмне жумуш кыласың, эмне жумуш бүтүрөсүң. Ушунда да. Анан экинчи жагы бар, жумуш бөлмөң сенин кадыр баркыңды көтөрбөйт. Сенин кадыр баркың ошол бөлмөнү көтөрүшү мүмкүн. А бизде түшүнүк тескери болуп калганда, мен канчалык чоң бөлмөдө отурсам, баштакы өкмөт жетекчилери, премьер-министрлер, баштакы вице-премьерлер отурган, могул жерде мамлекеттик катчы отурчу аркы бөлмөдө. Андан ары карай президенттин администрациянын жетекчиси отурчу. Аны дагы элешиптир. Андан кийинкисинде сырттан коноктор келсе, президенттер сүйлөшүү учурунда кирип бир аз иштеп отуруп турайын дегенде биз өзүнчө жана ак кайыңдан жасалган ошол 83 жылдарында башталып бүткөн имараттар да булар, 86-85 жылдарында ошондо ак кайыңдан жасалган. Ошол бөлмө бар. Сырттан бөтөн өлкөнүн жетекчиси келгенде убактылуу бир 5-10 мүнөт кирип, бир кагаздарын карап алабы, колун чайкап чыгабы, же момундай бир ушундай жумуш столдорун коюп койгон, жумуш отургучтарын коюп койгон, ошол жерден отуруп өз мамлекети менен байланышабы, же министрлери менен кыскача кеңешме өткөрөбү. Ошол багытта келген коноктордун бөлмөсү болгон. Азыр да ошол жака депутаттар кирип алыптыр. Мен билбейм, мен акылым жетпейт, мен өлкөнүн өзүнүн жүзү болуш керек, өлкөнүн өзүнүн бир
эн белгилери болуш керек. Өлкөнүн мындай бир сый урматка ээ болгон, тарыхта белгилүү болгон кандайдыр бир эреже каада салттары болуш керек. Улуттук каада салт болуш керек. Анын ичинде мамлекеттик каада салт болуш керек. Мамлекеттиктин ичинде ошол бийликтик каада салт болуш керек. Протокол дейт. Мына ушул нерселер бекем сакталган өлкө, өзүн өзү сыйлаган өлкө болуп эсептелет. А бизде ким эрте турса, ким эрте чуркап келсе, баягы мен министр болом деп министрликти кирип басып алгандай, мен прокурор болом деп прокуратураны басып алгандай, же мен президент болом деп ак үйдү басып алгандай, ушул маданият калыптанып баратат да тилекке каршы. Бул өтө туура эмес, жапайы, маданиятсыз көрүнүштөрдүн бири. Тилекке каршы ушундай. Агай дагы сурайын дегеним, сиздин иш тажрыйбаңызга таянып айтсаңыз, негизи эле буга чейин деле депутаттар арасында ушундай иш бөлмө талашып, ушундай учурлар болчу беле? Жок. Биз биринчи 1995-жылы келгенибизде ар бир депутатка жумуш ордун, жогорку кеңештин аппараты баардык тарабын эске алуу менен даярдап койчу. Бир депутаттан мага туура эмес болуп калды, мен момундай жерде отурбайм, мен бул жерде иштебейм деген нааразычылык болгон эмес. Андан кийин биз биринчи келгенде ушул ак үйдө отурганбыз, мыйзам чыгаруу жыйыны. Андан кийин жанакы жогорку кеңештин имаратына көчтүк. Көчкөндө да ушул 35 депутат элек, карасаңыздар, не деген залкар инсандар бар эле арабызда. Адилеттүү болсун дейт. 35 бөлмө, чүчү кулак болсун деди. Ар ким тагдырынан көрсүн деди. Бирок 2-3 аксакалга өзгөчө мамиле, эч кандай талаш тартыш жок. Азыркы жаштарга аны айтсаң, чалкасынан кетет да, жомок сыяктуу болуп калды. 2-3 сыйлуу деген кыргыз мамлекетине эмгеги сиңген азаматтарга өзүнчө бир бөлмөлөрдү коюп коюшчу. Калгандарына ошондой чүчү кулак кылып, бөлмөлөрдүн сандарын жазып, анан ортого таштачу, кимдин колуна эмне тийсе, ошол бөлмөгө барып отура берчү. Себеп ал кезде мамлекеттик тартип, мамлекеттик кызматкердин, саясатчынын кадыр баркы, алардын маданияты, ички жан дүйнөсү ошончолук бай, ошончолук жогору болгон. Мен жанагы айткандай, кеп кандай бөлмө туура келди демес. Кеп ошол бөлмөдө эмне жумуш кыласың. Мен ошол 228 бөлмө туура келген 95-жылы. 2005 жылга чейин ошол бөлмөдөн чыкпай иштедим. Дал менин үстүмдө Абсамат Масалиевичтин бөлмөсү болчу. Абсамат Масалиевичке, Турдакын Усубалиевичке өзүнчө мамиле болчу. А кишилер мага муну бер, мага аны жаса дегенди дагы айтышчу эмес. Биз өзүбүз билчүбүз ал кишилердин ордун. Ал кишилерге кадыр бар, ал кишилерге сый урмат. Ал кишилер канчалык сүйлөсө дагы бирөөбүздүн акылыбызга келчү эмес, оюбузга да келчү эмес. Сиз эмне деп атасыз? Туура эмес айтып атасыз. Сиз кечирип коюңуз деген сөздөр түк түшүнгө кирчү эмес. Азыр эми баары кече мен айткандай шымын кийип башына кийип алган заман болуп атканда Кудай берип калды да. Агай, анан келгенде эле көпчүлүгү кымбат баалуу эмеректерди алышып, көптөгөн акча, миллиондогон акчаларды коротушуп, атүгүл Өзбекстан, башка жактанусталарды алып келип жасаткандар да бар экен да, ошо иш бөлмөсүнчү. Сиздер дагы ичине ремонт жасадыңыздарбы, же кандай кылдыңыздар? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Тахмина. Бул акылсыздык. Бул мындай бир кандай десем, сылаңкороздук. Жумуш бөлмөң деген жумуш бөлмө болуш керек. Үйүңдү кандай жасасаң ошондой жасай бер. Бул уят маселе. Могул жака тамак көтөртүп киргизиштин өзү абдан чоң маданиятсыздык. Мына мен ушуну мындай бир каттуу айтып да, тамаша кылып айтып да, Кудайга шүгүр азыр ушул тамак көтөрүп киргендер токтоду окшойт.
кээ бир кабаттардан жүрүп бараткан болсоң ар кандай жыттар чыгып баштады. Бул уят. Андай болбойт, андай болуш мүмкүн эмес. Бул мамлекеттин жүрөгү. Бул жерде бир эреже болуу керек. Мен карасам тилекке каршы баягы бир чымчыктардын уяларындай кылып салышыптыр да. Каалагандай кылып оңдоп түзөп, а бул деген тарыхый имарат. Бул кылымдардан кылымдарга калчу имарат. Андайга уруксат бербеш керек. Болбойт андай кылып жасаган. Мага кымбат баалуу эмеректер эмес. Мен мына компьютеримди дагы, ноутбукту дагы өзүбүздүн партияныкы ушуну алып келип улап отурабыз. Биз ушул жумушчу бөлмөгө бирдеме тилеп, бирдеме сурап көргөн киши эмеспиз. Эмне бар ошого ыраазыбыз. Эмеректердин баардыгы ушул жердегилер. Ушул жерден бир да нерсе тийген жок, чыккан жок. Мына гербти дагы мен партияда кеңседе турган эсиңизде барбы? Ошол жерден алып келип, ошол жерге келип илип койдум. Мына нерселердин бүтүндөй баары ошол калган, ушул жерде эмне болгон болсо ошол. Мына килемди да көрүп атасызбы? Мына биз өзүбүз жууп тазалап, андан кийин кайра салып койдук. Ушул жерде турат. Нечен жылдан бери жатат билбейм. Мына отургучтар дагы дал ошондой. Мына гүлдөрдү дагы мен үйдөн алып келдим. Үйдөн алып келип, үйдөгү гүлдөрдү мындай кылып коюп койдук. Мына кандай десем, кийим илгич дейсиздерби, шамчырак дейсиздерби, эмне десеңиздер ошол, ушул жердики. Мүмкүн мына көрдүңүздөрбү, мына эки тарапта турган. Ошол борбордук комитеттин учурундагы ушул чырактар. Мына. А мына китептер. Бул китептер биздин ушул бүтүн Кыргызстандын кеңсесиндеги турган китептер. Сиз кирип жүргөнсүз, көрүп жүргөнсүз. Мына ошол китептерди алып келип ошол жерге койдук. Керектүү кээ бир учурда мына мага керек болуп калгандар тиги столдун үстүндө. Аны карап көрсөңүздөр бүтүн баягы кыргыздын каада салттары боюнча китептер, нукура биздин өзүбүздүн казына болгон насаат китептер ошолордун баары. Мына ол Кыргыз кодекси деп, Кыргыз кодексин чыгарышкан, абдан жакшы жазылган, керемет. А мунун сиздер сыяктуу болгон ар кандай журналисттердин берген дипломдору, ыраазычылык каттары, рахматтары, бул мындай бир кандай десем, бир 5тен 1 бөлүгү. Көп нерсесин деле көп койгон жокпуз, башка кылган жокпуз. Мына кечээ мамлекеттик думага Россияга барганда ошол жерден берген нерсе. Биз сыртка барганда эмне берген болсо ошонун баарын жогорку кеңешке таштап кетебиз. Үйгө бир момундай бир бөтөлкөдө көтөрүп кетпейбиз. Келет, калат. Мен мына жогорку кеңеште канча жыл иштеп атсам, ошончо жылдан бери сырттан эмне болгон болсо ошол жогорку кеңештин музейинде калсын деп таштап кетебиз. Тетиги болсо Токтогул Сатылгановдун керемет бүтүндөй завкан чыгармаларынын баардыгын баягындай дискке чыгарылган. Тиги жерде Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын бүтүндөй баарын аудио, укма китеби. Алыска чыгып кеткенде бир Нарынга жөнөйсүнбү, Баткенге жөнөйсүнбү, Таласка бараткан болсоң, Ошко бараткан болсоң, ошону машинага салып коесуң. Бүтүн чыгармаларын кайрадан угуп кетесиң. Бир чыгармасына менимче бир 7-8 саат кеткен чыгармалары бар. Ошондо дал ушул 8 сааттык жолду уктабай, коңурук тартпай, ошол окулган чыгармаларды кайрадан кайталап кеткен жакшы да. Пайдалуу. Бул жерде дагы картиналуу атайын, э? Бул биздин кесиптештер белек беришти. Туулган күнгө деген белек. Бул жерде Кыргызстандын тарыхый жерлеринин бүтүндөй баары чагылдырылган. Сырттан келген конокторго ушундай нерселерди эле беришибиз керек да биз. Аларга калпак кийгизүүнүн, чапан жаабынын кажети жок. Мына ушундай белектерди бериш керек. Бул маданияттуу болот. Ушул нерселер. Бул жакта эс алуу бөлмөбү, ошол жакты көрсөк болобу? Киремизде. Мен келгенде, биз кирип келгенде, мына нерселердин дагы бир нерсесине тийген жокпуз биз. Мына ушу кандай турган болсо, тек гана ошону жууп. Көрдүңүзбү, мондай эмне деп коет, мондай астын жапканды. Ошондой да жок.
негизи ал жулунуп кеткен окшойт. Негизи бар болчу окшойт. Билбейм кандай болгон. Көрүп атасызбы? Мына килемдер деле, мына отургучтар деле мен эсимде бар. 2005 жылы бул жерде вице-премьер олтурчу. Ошол жерге киргенде мына ошолор жаңы сатылып алынган. Ушул бойдон турат мына. Мына килем да ошол бойдон турат. Тетиги эмне биздин өзүбүздүн партияда менин жумушчу бөлмөм деле эсиңизде болсо керек. Ушул бойдон турат. Анын алынганына дагы bir 15 жылдай болуп атат. Партиябызга 16 жыл болсо, ага деле ошол биз менен курдаштай. Мына ушул жердин бүтүндөй бардыгы өзүнүк. Мына муздаткычы бар экен, муздаткычын болсо биз такыр пайдаланбайбыз. Эч нерсеси менен пайдаланбайбыз. Киргенде кандай турса ошол бойдон турат. Бул жактан ошондо ак үйдүн маңдайы экен, бул жакка. Ооба, Чүй проспектинен чыгат. Анан дагы саясатчылар арасында ырымдоо, анан кийин тазалатуу деген нерселер дагы абдан көп болот деп угуп калгам. Сиз ошондой ырым-жырымга ишенесизби? Бөлмөнү тазалаткандан көрө өзүн тазалаган жакшыраак да. Өзү тазаланып келиш керек, өзү таза болуш керек. Бөлмөнү 1000 тазаласаң деле өзүң таза болбосоң андан пайда жок. Мен андай ырым-жырымдарга ишенбейм. Дагы сурайын дегеним, негизи эле акыркы биздеги Кыргызстандагы саясий кырдаалга сиздин көз карашыңыз, баамыңыз кандай агай? Мен айтып атпаймынбы, биздин элге эмнегедир кубанышы дагы 2 күндүк, кайгысы да 2 күндүк. 2 күндөн кийин кубанычынан да, кайгысынан да изи калбайт. Кайрадан тапыраган бойдон кете беребиз. Эми кум-төрөттү деп кыйкырып аткандарга кезинде ошол негизи кум-төрдүн берилишине биздин залкар инсандарыбыз, ошол кездеги депутаттар биз 7-8 депутат бар элек. Кийин 16га чейин саныбыз көбөйдү. Башынан каршы келгенбиз. Мына ошо каршы болгондордун башында ошол Турдакун Усубалиевич аксакалыбыз, Абсамат Масалиевич аксакалыбыз, ушул кишилер турчу. Себеп ошол кишилерди өлкөдөгү жалпы экономикалык жагдайды, анын ичинде тоо-кен өнөр жайын экөө сыяктуу билген инсан жок кесе. Бирок бүгүнкү күндө эле көпчүлүк кече комитетти мен эсиме салып атасыз. Мен айтып атпайм, алып өтө бербейсиңер. Силер көпчүлүксүңөр го. Мага ыркырап асылышыңардын кажети жок. Же кошумча упай топтошуңардын кереги жок. Же кожоюм мени көрүп атасыңбы, мен сага керек бекенмин дештин кажети жок. Жашсыңар. Добушка койгула. Мадумаров жалгыз калат, мүмкүн Мадумаровго 1-2 киши кошулат. Калганыңар өткөрүп кете бересиңер да. Неге мага кыйкырасыңар деген сөздү айтып атпаймынбы? Ошондо деле жогорку кеңештин көпчүлүктөрү куп деп колун көкүрөккө алып ийилип турган инсандар болгон. Китеп эмес, гезитти окубаган жаштар чыгып алып айтат да: "Мадумаров, сен каякта элең? Сен эмне кылдың эле? Кечээ эмне айтпадың?" деген жанагы жүгүртмөлөр бар да. Ушунчалык сабатсыз жүгүртмөлөр. Сен барып атаңдан, апаңдан сурабайсыңбы? Ушул маселе каралып атканда Адахан Мадумаровдун позициясы кандай болгон? Алар сурабайт. Алардын билгиси да келбейт. Алар жооптуккусу да келбейт. Себеп кечинде барып баягы иштеген акчасын алыш керек да. Ошондой. Анан мен кээ бир биздин кесиптештерге айтып атпаймынбы? Силер ыраазы болгула. Бүтүн Кыргызстан бар. Бүтүн Кыргызстан эгер жогорку кеңеште болбосо, силердин керегиңер жок эле бийликке. Силер ушул бизге каршы иштетип туралы деп силердин баагыңар көтөрүлүп атат. Бирок эбиңерди билип жүргүлө балдар. Бираз кыргыз каада салтына, кыргыз нарк населене, кыргыз үрп адатына баш ийгиле. Назардан калып каласыңар. Өзүңөрдөн улуу инсандарга атырылбагыла, андан айыр таппайсыңар. Дегенде сөздөр айтылат, бирок канчалык деңгээлде кулагына кирет ал. Буйрук берсе эле жасай берет, аткарыш керек да.
СМС аркылуу жиберип коюшат. Чыкчы бияка дегендей болуп калат. Анан кече бир аз тызылдап айтып беришип атпайбы, биздин аркабызда эч ким жок деп. Айланайын, сенин аркаңда эч ким жок болсо, сен бул жерде отурбайт элең да. Кимди алдайсың? Ал түшүнүктүү да. Ушундай. Мына мисалы, мына Сталин деген негизги документтер деген мына китеп. Өзүңүз көтөрүп көрдүңүз, кеминде бир 5 килограммдай чыгат го. Ошол китеп Москвадан чыкты. Билесизби? Улуу эл да. Улуу эл. Мына ошол улуу эл мына жазып атат. Транснефть деген компания ушул китепти чыгарганга аябай жардам бериптир. А муну чыгарган Комсомольская правда деген гезит. Ошолордун демилгеси менен чыкты бул. Комсомольская правда эки мен билген нерсени демилгелешти. Бул баягы Ленинграддагы блокадада калгандагы балдардын күндөлүктөрүн чыгарышты. Анын бир барагында окуй албайсың. Себеп жарымына жеткенде көзүң токтобой ыйлайсың. Ошол 11 жашар, 7 жашар, 8 жашар балдар кыздар эмне деп жазганын окуп атып, мен ыргытам. Аны окуш мүмкүн эмес. Мына ушул Сталинди нелер гана деп каралашкан. Эмнелер гана дешкен эмес. Айланайын жерден алып жерге киргизип нелерди гана жазбады. Муну кимдин баласы деп жазышкан, Пржевальскийдин баласы деп, андай деп, мындай деп. Мына бүтүндөй бардык фактылары менен, энеси бул, атасы бул, момундай кагаздары менен бул кагаздар биринчи жолу жарыяланып атат, бирок бүтүндөй бүт бары оригиналдар, түп нускалары. Эч мындай бир копия деген жери жок. Оригинал. Мына ушул Сталин жөнүндө нелердин айткан болсо, бүтүндөй бары кызылдай жалган экендигин далилдеп чыккан китеп. Бир жерине ошол жанагы сиз айткан тролл боттордун жазган ошол китептердеги чыгармаларын, экинчи жагына чындыгында кандай болгон тарых. Ошону чыгаргандар. Салыштырган. Сталин кырып салган көбүн дейт. Тескерисинче Сталин жетишет, мондай өзүнүн кол жазмалары бар да. Жетишет, качанга чейин ушуну менен алек болосуңар деген. Энесине жазган каты бар. Апа дейт, мени кечирип коюңуз дейт. Мен болгону сизге 30 гана сом жибере алам. Кийинки айлыгым тийгенде көбүрөөк акча салганга аракет кылам. Капа болбой туруңузчу деп жазып атат. Дүйнөнүн 6-дан 1 бөлүгүн ээлеген өлкөнүн жетекчиси, падышасы энесине акча жибере албай атат. Анан каза болгондо окусу бар. Мына организация похорон деп каза болгондо окусу бар. Ошондо бүтүн баягы ошол кездеги жооптуу инсандар келип караса, Сталиндин өтүгүн да чечпей, кителин да чечпей каза болгон да, жумуш үстүнө каза болгон. Караса, өтүгүндө жамак бар экен. Анан мына комиссиянын мүчөлөрү айтып атат. Мына комиссиянын мүчөлөрү айтып атат. Сырттан коноктор келет. Бүт дүйнө жүзүнүн жетекчилери келет. Анан кантип СССРдин жетекчиси жамак өтүк менен көмүлсүн. Жаңы өтүгүн тапкыла десе, жанындагы жардамчылары чогуу иштешкендер айтып атат. Жаңы өтүгү жок бу кишинин деп. Бул өмүр бою ушу өтүктү кийди. Анан болгондо дагы ошол өзүнүн кийип жүргөн өтүгүн өзү жамаган экен. Ушундай. Мына фейктер канча жыл жашашты? Жалгандар, троллдор, боттор канча жыл жашашты? Чыгат, бирок чыкканча бу кишинин көрөгөчтүгү ушунда турат да. Мен каза болгондон кийин дейт. Менин мүрзөмө ар кандай шыпырынды жуугундуларды келип төгөсүңөр дейт. Бирок улуу тарыхтын шамалы баарын учуруп тазалап, ордуна коюп коет деген сөзү бар. Бу киши жазып кеткен күндөлүгүнө. Көрдүңүзбү? Мисалы китептерди сурап атпайсызбы? Мына китептердин арасынан биздин эле арабызда жүрүп бүгүн жок болуп калган, мисалы
Дооронбек Садырбаевдин 4 томдугу. Ошондо очерктери да кеткен, башкалары да кеткен. Кээде ушул киши трибунага чыгып алып, жазып алып сүйлөчү да бул киши. Ошо жогорку кеңештин депутаттарына кайрылат эле да. Бирок ал кезде жогорку кеңештин депутаттары түшүнүп туруп деле бүгүнкүдөй добуш беришет эле да. Тилекке каршы ошондой. Анан Токтогул Сатылгановду караңыз. Ушу киши кырдаса дагы сенин ырың жакпайт, сен эл бузарсың, сен бузукусуң деп урду соктуга алышып, жемелеп жок кылган ушу биздин эле элди. Же башка эл келип жазаладыбы аны? Жок, ошол биздин эле эл. Могул жерде көпчүлүк эле азыр студенттер менен көп жолугушам, мен жаштар менен көп жолугушам. Сурайсың да, кайсы жазуучуларды окудуңар десе эле бүт баары эле Айтматов деп эле коет. Себеби башкаларын билбейт да, тааныбайт. Айтматовдун кайсы чыгармасын окудуң десе, анан жер карап турат. Тек гана кишинин атын билет. Бизде азыр ар бир замандын өзүнүн бир керемет инсандары чыгат баары бир. Айтматов болуп, улуу болуп көкөлөп кетти. Эмне үчүн? Себеп ошол доордогу кыргыздар, адамдар китептерди тынбай окучу. Керемет бир чыгарма болуптур деп бири-бири менен бөлүшчү. Алар эле эмес, бизде жаш жазуучулар эмнелерди чыгарды экен деп Ала Тоо деген журналда, мен эски бөлмөмдөгү, жумуш бөлмөмдөгүнү көрдүңүзбү? Менде Ала Тоо журналынын 70-80 жылдардагы топтомдору тизилип турчу. Азыр да бир жерде болсо керек. Мына ушул жерде 50 жаштагылардагы мына 79-жылкы Ала Тоо журналы. Мына 82-жылкы Ала Тоо журналы. Ошондон бери чогултулган бага, э? Чогултулган. Мен кай жерден жакшы журналдарды көрсөм ошолорду жыйнайм. Бирөөлөр акча жыйнайт экен. Бирөөлөр машина жыйнайт экен. Бирөөлөр батир жыйнайт экен. Бирөөлөр банкка акча жыйнайт экен. Мен бул дүйнөдө, бул өмүрдө топтоп атканым, жыйнап атканым эле ошол китеп. Мунун караңыз, ушул 82-жылкы экен. Мен 10-класста бүткөн жылкы Ала Тоо журналы экен. Бул 79-жылкы журнал экен. Мына караңыз, ошол кезде айтат да тоталитардык доор деп. Ошол кездеки очерктерди, публицистикаларды окусаңыз, бийликке не деген гана сындарды айтышкан. Өтө каттуу сындарды айтышкан. Жазуучулар, акындар, алар өтө бийик деңгээлдеги макамы бийик болгон инсандар эле. Ал улуттун жылдыздары, улуттун каймактары болчу. Бүгүн улуттун каймактары ким? Солярка саткан, бензин саткан, көмүр саткан, анан дагы бир ресторан салган, ушулар каймак. Ушулар каймак болуп калды. Мына ушул көрдүңүзбү, бир дээрлик чейрек кылымдан берки жыйналып аткан, андан да көп бир 40 жылдан ары жак бир жагындагы китептер. Мына бул жерде Медина Албаевтер, алар классиктер. Мына бул нерсени көрсөтөйүн сиздерге. Мына бул Бекен Назаралиев деген биздин замандашыбыз бар. Мына Кун деген романы. Мына бул Баткен туткуну деген романы. Мына бул эң кайгылуу окуялардын бири болуп, жанагы Баткенге каракчылар кирип келбеди беле? Силердин эсиңерде да калган жок да алар. 2000-жылдардын 90-жылдардын аягында ошол Баткен окуя коок алаңында болгон нерсе. Ошол өзү көзү менен барып, өзү журналист катарында эчен ашууларды ашып, жөө жүрүп, аябай коркунучтуу жагдайларга түшүп, каракчылардын колуна түшүп калып, алардан дагы интервью алып, мына ошолардын баарын Баткен туткуну деген романы китеп кылып. Мына ол Кун деген. Андан сырткары бир фильмин дагы чыгарам деп басып жүрдү эле, жанагы Раматылык Бакыт Карагулов экөө. Бешик деген чыгармалары. Мына ушул чыгармалар кийин ушул чыгармаларга эгер окуй турган коом, окуй турган муун келсе, алар келеби келбейби билбейм. Мына ушул китептердеги жазылган ойдордун, пикирлердин канчалык деңгээлде тереңдигин түшүнөт.
Биз кандай жолду басып өткөнбүз, эмне үчүн ушул күнгө келип калдык да. Бирок азыр Бекен Назаралиевди билбейт да жаштар, тааныбайт да. А биздин замандашыбыз биздин арабызда жүрөт. Мыкты сүрөтчү. Маданиятка эмгек сиңирген ишмер. Керемет инсан. А бирок жок, тек гана арабызда жүрөт. Аны эч ким байкабайт, баамдабайт. Момундай китептерин окумак турсун, ошо киши менен бир сүйлөшүп көрбөйт да. Биздин долбоорубуздун аягында сизге эркин микрофон берели. Асан Керимбаев, Рыспай Абдыкадыров, Түгөлбай Казаков, Токон Ишбаевтар, атайлар, мыскалдар, Самара Токтакуновалар, Эстебес Турсуналиев, Тууганбай Абдиевтер залкар болду. Себеп алардын залкарлыгын баалаган калк бар үчүн. Ошолорду сагынып күтүп, ошолорго сый-урмат көрсөткөндүк үчүн. Сүймөнкул Чокморов, Татөбө Турсунбаева, Төлөм Шакеев, Болот Шамшиевтер гений болушту. Ошол генийлигин байкаган коом бар үчүн. Коом ойгон боюнча бийлик эч качан өзгөрбөйт. Ошондуктан кайрыла турган бир эле сөзүм, нечен жылдардан бери кайра кайталып келатам. Элибизде тынчтык болсун, бирок ошол элибиз дагы кайдыгер болбосо. Бөтөн элден кем эмес, бөтөн элге тең болгон эл болсо. Биринчи кезекте ошол ыркырашкан, чыркырашкан пейилибизди токтотушубуз керек. Өз арабыздан душман издегенди токтотушубуз керек. Чындыкты айтып койгон инсандарды душман катары көрбөш керек бийлик. Ушул кезге чейинки бүтүн бардык бийликтердин кайгысы чындыкты айтып келген кишилерди басмырлап, жектеп олтуруп, өздөрү жардан учуп жок болушту. Эмне үчүн кезинде айтса укпайсың? Эмне үчүн артынан айттың деп тилиңди тиштейсиң? Окубайсыңбы, үйрөнбөйсүңбү, өткөндөн сабак албайсыңбы? Коомго айтарым. Кимди шайлап, кимге добуш берип атасың, байкачы, карачы. Өзүңдүн колуң менен тандап алып, эртеси күнү саныңды чапкылаганды коюш керек. Жоопкерчилик эки тараптуу болуш керек. Эрди эр кылган эл болот. Анан ошол эр көтөрүлүп чыккандан кийин элди эл кылат. Таразан эки таш сыяктуу. Чоң рахмат агай сизге. Убактыңызды бөлүп, биздин суроолорубуздун баардыгына кенен жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Мындан кийинки биздин долбоорубуздун алкагында кимди көргүңүздөр келет, комментарийде жазып коюңуздар. А биз болсо сиздер менен коштошобуз.